эртең менен чыкканда дайыма болду мен Кыргызстанга кетем деп ыйлап чыгат элем. Аны үйгө барганда кайра успокоиться этип туруп, мейли дагы 1 ай чыдап коеюнчу, 1 айдан кийин может жакшы болуп калат. 4, 5, 6 больницада иштейм. 6 больница менен келишимим бар. Мен өзүм кыргыздарды төрөткөндө эже сүйүнчүсү алып коюңуз деп, мен кайра өздөрүнүн чөнтөгүнө салган учурларым болгон. Мисалы бизде Кыргызстанда туура эмес түшүнүк бар го, канчалык немең жогору болсо, жерде мамлекеттик иштесең ошончолук кирешең көп болот. Врачтардын айлыгы сенаторлордун айлыгынан дагы көп экен. Значит, врачтар чындап эле мындай бул жакта чоң деңгээлге мындай коюшат экен, баалашат экен врачтардын эмгегин. Кош келиңиздер. Клиниканы сентябрда ачтык, 2022-жылы. Бир 10 ай, 11 ай болуп калды окшойт. Бир жыл жакындап калыптыр буюрса. Убакыт билинбей эле өтүп кете берет экен. Ошо ойлонуштуруп отуруп ачып калдык. Жолдошумдун идеясы болду окшойт. Андан мурда деле кыргыздар аябай өтө көп телефондон чалышат эле, сүйлөшкөнгө, баарлашканга. Бирок мен өзүм гинеколог болгон үчүн только аялдарга эле жардам бере алат элем колумдан келишинче. Анан бул клиника менен анан жаш балдарга, эркектерге, аялдарга айырма кылбай эле бирдей жардам берип калдык. Мурда кылган эле жумушумду өзү официалдуу түрдө кагаз түрүнө өткөрдүк. Жолдору татаал, аябай көптөгөн уруксаттар алышың керек. Мамлекеттен, шаардан, архитектурадан, өзүнүн поликлиника болсо, мисалы жеке жөнөкөй мекеме болсо архитектурасы башкача болуш керек. Поликлиникалардын өзүнүн архитектурасы бөлөкчө. Мисалы ар бир кирген эшигинен, шкафынан карма препараттар, инструменттер бардыгынын бир шарты бар. Ошо шарттарга жараша гана кыла аласың. Мисалы кирген кириши өзүнчө болуш керек. Жанагы коляска менен келгендерге ыңгайлуу болуш керек. Көрсөтсөңүздөр керек, билбейм байкадыңыздарбы, кире бериште регистратурада жана коляскачандар келгенде бою жете тургандай регистратура жери болуш керек. Мындай үстүнө карап сүйлөбөш керек да ал коляскадагылар. Ошондой булар кичинекей эле деталдары, андай аябай көп деталдар бар. Ошого жөнөкөй жеке ишмер ачкан менен поликлиника ачкандын экөөнүн чоң айырмасы бар. Шаардан уруксат алыш дагы кичине кыйыныраак. Андан шаар өзүнүн архитекторун жиберет. Ошо поликлиника ачканга ыңгайлуу деген текшерүү. Алардан өтүшүң керек. Лицензияң активный болуш керек. Лицензияңда бир проблема болбош керек. Акыркы 10 жылда бир мындай кандай деп коет, үстүңдө жаткан жала, үстүңө жазылган арыз же болбосо сотко киргенсиңби, киргенбесиңби, легальный или нелегальный иштер кылгансыңбы, ошолордун баарын текшеришет. Көптөгөн страховой компаниялар менен келишим түзүшүң керек, больнойлорду көрүп башташ үчүн. Ушундай түйшүктөрү, майда чүйдөсү көп экен. Биз баштаганда бунун азын билет элек, бирок баштап иштеп баштаганда анан улам үйрөнөт экенсиң. Бир врач көптөгөн больницалар менен келишим түзүп алсаң болот. Ошо бошогон учурларыңда өздөрү больница сага неме беришет, ушул күндөрү бошпуз, келип бизге иштеп бересиңби деп кылат. Ошондо мен 4, 5, 6 больницада иштейм. 6 больница менен келишимим бар. Бардыгында бир убакта иштебейм, бирок ошо немеме жараша коюп алам, schedule деп коет го. Коюп туруп ошол ай ичинде бир больницага же 2 больницага ошентип барып турам.
Бул жер общий баардыгы күткөн жерлерди эле көрсөтүп атабыз больницада. Себеби дегенде эми ичкериге роддомго же реанимацияга киргизе албайм, тилекке каршы. Анын себеби өзүңүздөр түшүнсөңүздөр керек. Мен биринчи окууну бүтүргөндөн кийин ординатураны биринчи жумушум болуп саналды. Ушул больницада баштагам. Бул жакта 2015-тен 2020-га чейин активный болуп иштедим. Только бир жумушум ушул жерде болчу. Дары көп жыттанбайт бул жакта. Себеби Кыргызстанда эмнеге дары жыттанат дейм, себеби арчыган жанакы стерилизация кылган дары дармектер көп жыттанат го дейм. Бул жакта ар кандай жыты көп болбогон, адамдарды көп мурдун ирритация кылбаган препараттар колдонулат атай үчүн. Ошондуктан го дейм. Бул азыр бул больницанын музейинде турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй 1918-жылы ачылган экен. Биринчи фундаменттер ошондо курулган экен. Анан 2018-жылы дагы кошумча жана айтып кеткен жаңы больница жанына кошулган. Сүйүнчү беришет. Бул жакта сүйүнчүлөрдү конфет менен, гүл менен, бирок кара акча катары албайсың, өзүңдүн дитиң барбайт. Бирок акча сунуштаса, аны алгың келбейт. Акча кыргыздар арасында болгон. Мен өзүм кыргыздарды төрөткөндө эже сүйүнчүсү алып коюңуз деп, мен кайра өздөрүнүн чөнтөгүнө салган учурларым болгон жок. Мен буну ала албаймын. Рахмат, ыраазы боломун, шоколадыңар ушуга ыраазымын деп. Бирок америкалыктардын өздөрүндө бул жерде gift card деген нерсе аябай көп жайылган. Мындай Starbucks'тын же болбосо бир кофейныйдын кичинекей gift cardтар, $10, 15, $20 gift cardтар бар. Ошону шоколад менен же гүл менен кошо берген учурлар болот. Бирок чоң подарка беришпейт. Аны чоң подарка берсе дагы өзүңдүн мындай неловко сезесиң да өзүңдү. Как будто ошо акча ыңгайсыз болосуң, как будто ошону акча үчүн жасагандай сезесиң. Биз аны сезгибиз келбейт, ошондуктан эч качан андай подарканы кабыл кылбайбыз, кайра кайтарып беребиз. Бул жакта көп кагаз иштерин да кыласың, бирок башка өлкөлөргө салыштырмалуу көп кагаз иши кылбайсың. Көбүнчө өзүң кайсы жумушуң болсо, ошол жумушуңду көбүнчө фокус болуп туруп, ошол жумушта улантып кетесиң. Ошого дагы ийгиликтүү деп ойлоймун врачтар. Анан башка элдердин дагы сага респекти, мындай урматы аябай жогору. Мен бирөө айтты эле, Америкада келгенине кыйла болуптур, бирок эч ойлонгон эмес экен. Немелердин айтып атпа, врачтардын айлыгы сенаторлордун айлыгынан дагы көп экен. Ошону укканда, значит, врачтар чындап эле мындай бул жакта чоң деңгээлге мындай коюшат экен, баалашат экен врачтардын эмгегин деп ойлодум деп айтканда, мен дагы билбейт элем ошондой экен ачыкчасы. Мисалы бизде Кыргызстанда туура эмес түшүнүк бар го, канчалык немең жогору болсо, жерде мамлекеттик иштесең ошончолук кирешең көп болот, ошончолук айлыгың жогору болот деген түшүнүк бар. Врач болсоң көп тилекке каршы мындай алган айлыгыңдын кирешеси менен өтө кыйын өзүңдүн жашооңду улантып кетүү. Мен өзүм апамдан билем, апам өзү ошо 50 жылдан бери ашуун врач болуп иштеген адис Кыргызстанда. Негизи Америкага университетте окуп жүргөндө кызыгып баштадым. Тааныштарым бар эле, чогуу окуган, чогуу жашаган курсташтарым, ошолор менен сүйлөшүп жатып, Америкада шарттар жакшы экен, ал жерге дагы врач болуп иштесе жакшы болот экен деп калды. Анан Турцияда окугам өзүм. Бирок Турцияда канчалык келишкен өлкө болсо дагы Америкадагы шарттар жок. Бул жакта билимий изилдөөлөр аябай өнүккөн, аябай көп проекттерди алсаң болот, патенттерди алсаң болот. Мен дагы өзүм ошого кызыгат элем. Ошон үчүн бул жакка келип, илим жолун улантайын деп чечип келген боюнча бул жакта улантып кеттим. Бунун жолу татаал, өзүңүздөр билсеңиздер керек. Медицинада кайсы гана өлкөгө барсаң дагы татаал жолдон өтөсүң, окуусу өтө көп жана кыйын болуп саналат.
Лицейде окугам, мен турецкий лицейде, Оштогу кыздар лицейин бүтүргөм. Ал убакта жакшы окугандарга льгота бар эле. Дайыма жыл сайын акча төлөгөн эмесмин, бесплатный окуп бүтүргөм. Аны бүтүргөндөн кийин анан ОРТга кирип, ОРТдан ошол эле убакта Турцияга өтүп калдым. ОРТ аркылуу Аутсага өткөн болчумун. Аутсадан бир жыл академический алып, анан Турцияга кеткем, медфак окуйн деп. Апам врач болчу, көп жылдан бери иштеген. Атам прокурор болуп иштеп жүргөн. Өзүм үйдүн эң кенже кызы болчумун, эрке кызы дегендей. Ошого эч качан мага эчтекеге жок дешкен жок. Бирок ошол эле учурда мени өтө эрке да кылышкан жок. Атам дайыма жанында ээрчитип жүрүп, элдерге барганда көрсөтүп, бардыгына шүгүрчүлүк кылганды үйрөткөн эле кичинекейинен. Ошо колуңда кичинекейинен баштап, мындай дайыма бир өйдө болот, төмөн болот жашоодо, буну билишиң керек деп, мага эч качан кыз баласың, сен бул жумушту кылбашың керек деген эмес, дайыма бир жумуштарды кылдыртат эле да, апам дагы, атам дагы. Буну үйрөнүп ал, буну жаса, турмушуңда кийин көрөсүң, билесиң, буну сөзсүз колдоносуң деп. Апам аябай каалайт эле медицинада врач болушумду. Себеби жаш баланын ата энеси кичинекейинен билет окшойт, шыгы кайсы жакка көбүрөөк, кайсы немеде мындай жөндөмдүү, анан кайсы жерде ийгиликтүү болот. Ошого мага жакшы жол көрсөтүп беришти окшойт деп ойлойм. Себеби Аутсада мен экономфак өткөн болчумун. Өзүм дагы банкта иштегим келет эле, математиканы жакшы көрөт элем. Бирок ошол учурда мен кыялымды, характеримди көрүп туруп, анан ата энем эме врач болсоң жакшы болот, бир ушуну попробовать этип көрбөйсүңбү деп эле Турцияга жөнөтүп калышкан бир жылга эле. Бир жылда жакпаса кайра келесиң деп, ошондо жакшы түрткү берген го деп ойлойм апам. Ошо боюнча анан уланып кетти. Жатаканада каласың, канча көптөгөн кишилер менен таанышасың, бөтөн жер, бөтөн эл, бөтөн тил. Канчалык түрк лицейин бүтүрсөм дагы түркчөдөн да кыйналгам биринчи барганда медфакта. Себеби медицина өзү татаал, өзү окуш, анан башка тилде окуш өзгөчө татаал болчу. Бирок келечекте буну жеңсем, буюрса дагы жакшы болот, дагы жакшыраак болот деген үмүт менен улам акырындан ошо татаалдыктарды өтүп, анан медфакты бүтүргөм. Бүтүргөндөн кийин Америкага жол ачылып калды, Америкага келдим. Ординатурага тапшырганда, бир тапшыраардан мурда илимий изилдөөгө катыштым 1,5 жылдай. Ошондо бир үйдө окуучулар менен, өзүм классташтарым менен калат элем. Илимий изилдөө бир 2 сааттык узактыкта бир жер болчу. Ага 2-3 транспортный системаны алмаштырып анан барышым керек да. Улам бирөөнөн түшүп, бирөөнө отуруп. Ошондо бир 2-2,5 саатым кетет эле транспортто кеткенге. Эртең менен 4-тө турат элем. 4-тө туруп 7-ге барып калышым керек эле да. Анан туруп, даярданып, автобуска түшүп, баргы жакты 7 болот эле. Ал жактан кечки саат 6-ларда чыгып келгичекте бир 9 болуп калат эле. 9-дан кийин анан экзаменге даярданышым керек. Отуруп экзамендерге даярданат болчумун бир канча саат. Анан кайра уктап, эртеси күнү кайра туруп, татаал учурлар өткөн. Бирок ошол эле учурда дайыма ата энемдин айткан сөздөрү келет эле, жана атамдын чокуну көрсөтүп, бул чокуга жетиш кыйын, жетиш үчүн кыйынчылыктардан чыдап өтүшүң керек деген. Ошолор дем күч берип, андан кийин улантып, ординатурага тапшыргам. Ординатура дагы татаал болду. Ординатурада күндө эртең менен чыкканда ыйлап чыккан күндөрүм болгон. Себеби канчалык кылса дагы башка тилде, башка бөтөн жерде, система башкача, англисче бардыгы. Эртең менен чыкканда дайыма болду, мен Кыргызстанга кетем деп ыйлап чыгат элем. Анан үйгө барганда кайра успокоиться этип туруп, мейли, дагы 1 ай чыдап коеюнчу, 1 айдан кийин может жакшы болуп калаттыр деп улам ошентип отуруп, ал күндөр дагы өтүп кетти.
Андай күндөр өтүп кетет экен, түштөй эле болуп калат экен өтүп кеткенден кийин. Кара ата барчы. Ашкам не екен ал? Ама? Alma versin. Alma versin. Акырын акырын. Бул жакта Чикагода жүргөндө бир тааныштар аркылуу жолдошум менен жолугуп калдык. Андан кийин баш кошуп, ошо менен уланып кетти. Анан жаш кыздарга эгер кээде сурап калышат да, өзүңүз коркподуңузбу, турмушка чыкпай калам деп коркподуңузбу? Мен өзүм 28 жаштарыма чыкканда турмуш курдум. Мен ойлоп калам, кичинекей менен апам айтат эле, сен эч качан бир эркек кишиге көз каранды болбо. Сен өзүңдүн окууңду, өзүңдүн бир кесипке ээ бол. Кесипке ээ болсоң, дүйнөнүн кайсы жеринде болбосуң, өзүңдү өзүң карап кетесиң. Ошол учурда үйдө отурганды жакшы көрөм. Тамак жасаганды жакшы көрөм. Тамак жасаган менен стрессимди чыгарам. Мындай айтканда үй жыштырам. Анан эшикке сейилдеп чыгабыз. Балык? Alma. Бар бекен балык? Жок бекен. Уулубузду ооба кыргызча тарбиялаганга аракет кылабыз. Только кыргызча сүйлөйбүз үйдө. Мисалы бир нерсени англисче айтса дагы кыргызча жооп бергенге аракет кылабыз. Өзгөчө үйдө кичинекейинен апам багып калды. Аны накта кыргызча үйрөттү. Тамак жегени болсун, кыймыл аракети болсун, сүйлөгөн сөздөрү кыргызча чоңойтконго аракет кылып атабыз. Себеби канчалык кылса дагы ата теги кыргыз. Кыргыздарды, кыргыз тилин, кыргыз дилин, кыргыз динин унутпаш керек деп ойлойбуз. Биз Америкага келген биринчи generation деп коет. Мисалы Америкага да төрөлгөн эмес, сырттан келип бул жака жашаганга аракет кылып атабыз. Ошо биринчи generation дайыма мен ойлойм, жаш өтсө дагы Кыргызстанды беңсейт го дейм. Бир убакта барабыз деп ойлойм. Канчан 5 жылда, 10 жылда анысын биле албайм. 20 жылдан кийин, мүмкүн пенсияга чыккандан кийинби. Бирок ошондой оюбуз бар Кыргызстанда жашаган. Анан экинчи, үчүнчү generationдар билесиздер, уже балдарыңар бул жакта өсүп чоңоюп калган үчүн, бул жактын жараны катары сезип калган үчүн алар баргысы келеби, ал жакта жашагысы келеби, аларды эми биле албайбыз. Эми неме көрсөтөт, жашаган өмүрүбүз көрсөтөт эми.